Бишкектин Октябрь райондук сотунда Клуб Медиа порталын жабуу боюнча шаардык прокуратуранын арызына байланыштуу чечим чыгары алдын ала эле айтылып жаткан. Күтүлгөндөй эле 9-февралдагы соттук отурум кечки саат 9:30'дарга чейин созулуп, ишти караган судья Тимурлан Карабеков Клуб Медиа коомдук фондун жоюу жөнүндө чечим чыгарды. Иск прокуратура города Бишкек, общественному фонду Клуб Медиа, о ликвидации общественного фонда Көрсөтүлгөн уставынан тышкары иш алып барганы үчүн Клуб Медиа коомдук фондун жоюу тууралуу Бишкек шаардык прокуратурасынын арызы канааттандырылсын. Коомдук фондду жоюу иши Октябрь райондук салык кызматынын башкы инспектору Аттокурова Чынара Жапаровнага жүктөлсүн. Клуб басылмасы Юстиция министрлигинен Клуб Медиа коомдук фонд деп катталган. Портал райондук соттун чечимине каршы Бишкек шаардык сотуна апелляциялык арыз берерин билдирди. Бул үчүн 30 күн бар. Ал эми клубдун башкы редактору Анна Капушенко Facebook'тагы баракчасында ушундай эле чечим чыгарып белгилүү болгонун, портал башка платформаларда ишин уланта берерин жазды. Очень много ходатайств, которые были заявлены нами, остались без удовлетворения. Сот биз берген көптөгөн жүйөлүү өтүнүчтөрүбүздү канааттандырган жок. Ал өтүнүчтөр колдоо тапса, ишти ар тараптуу акыйкат тергегенге жардам бермек, бирок ал ишке ашкан жок. Биз эми мунун баарын апелляциялык арызда көрсөтөбүз. Кандай гана материал болбосун, ага илимий негизде экспертиза жүргүзүлүшү керек. Силер бул жолку отурумда корутунду берген эксперттер көп суроолорго жооп бере албай койгонун көрдүңөр да. Экспертизанын корутундусунда эч кандай далил жок. Бул ооз учунан гана жүргүзүлгөн. На которые бы ссылался. То есть она по сути голословна. Экспертиза демекчи 9-февралда сотто республикалык психиатрия борборунун адистери Клуб Медиа порталынын материалдары боюнча берген бүтүмдөрү тууралуу суроолорго жооп беришти. Республикалык психиатрия борборунун дарыгери эксперт Жанна Караева адвокаттын жана соттун суроолоруна жооп берип жатып, клуб порталынын макалалары боюнча бир канча адис биригип корутунду чыгарганын жөн гана жеке тажрыйбасына таянганын айтты. Средства массовой информации, они оказывают воздействие, хотите вы этого или не хотите, на мысли. Каалайсыңбы, каалабайсыңбы, жалпыга маалымдоо каражаттары адамдардын оюна, анын ичинде алардын дүйнөгө болгон көз карашына да таасир этет. Силер жарыялаган маалыматтарды окуп кандай ойлор келет? Бизде кимдир бирөө клубтун макаласын окуп, психикалык жактан ооруп калды деген статистика жок. Бирок мага депрессияга түшүп калган адамдар келет. Алар менен баарлашканда өлкөдө башаламандык болуп жатканын айтышат. Муну кайдан алдыңыз десең, анын ичинде жалпыга маалымдоо каражаттарын айтышат. Безобразие. Откуда вы это взяли? Мы это взяли из средств массовой информации в том числе. Бишкек шаардык прокуратурасы клуб сайтын жабуу боюнча сотко кайрылганы былтыр 28-августта белгилүү болгон. Шаардын прокурору Эмилбек Абдымановтун арызында клуб басылмасы азыркы бийликтин жүргүзгөн саясатын кескин сындап, мамлекеттик муниципалдык ишканалардын өкүлдөрүн кадыр баркын кетирүүнү көздөгөн терс мүнөздөгү маалыматтарды көп жарыялай турганы жазылган. Көзөмөл орган катында Клуб Медиа уставында көрсөтүлгөндөн сырткары ишмердик жүргүзүп, сайтында жана социалдык тармактарда жарыялаган материалдар азыркы бийликтин жүргүзүп жаткан саясатын кескин сындоого багытталган деп билдирген. Доо арызында Кыргызстандагы бир катар көйгөйлөрдүн себеби катары клуб басылмасын көрсөткөн. Жалпыга маалымдоо каражаты бийликти катуу сындаса, бул туура элеби? Жок, бул жакшы эмес. Сындабаш керек. Демек, жымыкы бийликти сындабашы керекпи? Мен ар бир светтик өлкөдө бийликке сын болбошу керек деп эсептейм. Бул жерде светтик дегендин эмне тиешеси бар? Кандай чемнеге? Биз светтик өлкөдө жашайбыз да. Ооба, бирок эмне үчүн светтик дегенди мисал кылып жатасыз? Эмне үчүн укуктук өлкө эмес? Мен бийликке сын айтылбашы керек деп эсептейм. Клуб Медиа порталын жабуу тууралуу чечим Кыргызстанда сөз эркиндиги тууралуу талкуу күн тартибинде турган учурда чыкты. Көз карандысыз медиаларда иштеген 11 адамдын 2 айга камалышына байланыштуу эл аралык жана жергиликтүү уюмдар бийликти өлкөдө сөз эркиндигине басымды токтотууга чакырып жатат. Президент Садыр Жапаров бул окуя боюнча бир нече жолу комментарий берип, камакка алынган журналисттер тууралуу алар сөз эркиндиги деген терминге жамынып алып, биздин менталитетибизге, салтыбызга,
табиятыбызга туура келбеген үгүтүштөрүн жүргүзүп, элди бузуп жатышат деп айткан. Мамлекет башчы акыркы маектеринде Кыргызстанда сөз эркиндиги бар экенин кайталаган. Бакыт Төрөгелди, Бектур Станкулов, Азаттык, Бишкек.